Терезеден шамал аркырап, Аселдин бир байлам жоолугун башынан талаша желпип, чачын желбиретет. Үн сөзсүз бараттык. Экөөбүз тең көңүлүбүз ачылды. Кызыл жоолук жалжалым. Тосмо курам деп байкуш момун канча таш ташыбады. Агым оодарып кетпештей чоң чоң таштарды бооруна кысып көтөрүп келип, суу эркин кирип, эркин чыккандай көңүл калтырып имере тизди. Я горячо любил Джамилю, и она любила меня. Мы очень дружили, но не смели назвать друг друга по имени. Айласы күйгөн ал байкуш жата калды да, анан бортоктоп, өзүнөн өзү кайдадыр качып бараткандай болду. Өзүнөн өзү кайда качып кутулмак? Сегодня люди больше умирают не от болезней, не от старости, а от неуемного желания и старания выдать себя нечто больше, чем они есть на самом деле. Чингиз Айтматов.